Мына, туугандар, турган жеринен эмес, баскан жеринен жетелеп дагы көрсөтүп коебуз. Мына, баскандары дагы өтө мыкты экен. Караңыздарчы чоңдуктарын, көз тийбесин, достор. Кимде ким алган болсо, буйрусун. Караңыздарчы, ушундай уйлардан ар бир кыргыздын үйүндө болсун демекчибиз. Ассалому алейкум, Доник KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Мына, экраныңыздарда турган ушул сүт багытындагы өтө чоң уйлар сатууга чыгып жатат. Назар салып көрүп туруңуздар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 20-май, 20-май 2026-жыл, Бишкекте, достор. Экраныңыздарда турган ушул үч баш боо сүт багытындагы чоң чоң уйлар сатууга чыгып жатат. Азыр биз Бишкек шаарындабыз, Ленинскийде. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз, байке, жакшысызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Мына үч баш чыгат, жакшы. Үч баш бооз. Бооз булар жакын боозбу? Элитный сүт багытында жакын бооз уйлар. Элитный сүт багытындагы жакын бооз уйлар. Мына, ушудан баштай берсек. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Бул Айта бериңиз. 8,5 ай бооз. 8,5 ай бооз. Бою 1,55. Бою 1,55, мынакей. Төртүнчүсүнө бооз. Буюрса, төртүнчүсүн тууйт э. Була бул уюбуз болсо тууганда 30-35 литрге чейин берет. Сүт берет. Мынакей, Кудай буюрса, өтө туугандар. сүттүү. Сүт багытындагы уйлар дейм э. Мощный, сүттүү экен. чоң уй. Мынакей, сүт каналдарын дагы мына сүт көрсөтөлү. каналдары. Караңыздар, мынакей. Желиндери, төрт желини таза иштейт мына. Таза иштейт, э? Жумшак үрүктөр, Аралыктары чоң дагы- чоң аралыктар, мына сүт каналдары. Аралыктары дагы стандарт экен. Стандарт. Мына, туугандар, видеого лайк басып, башка бир туугандарга бөлүшүп, мал чарбалар көрөрмандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Мынакей, андан кийин ушул дагы бар экен, сонун. Андан үч баш. Мунун баасын айтыңыз. Мунун баасы 380 000 сом. 380 000 сом, кеми бар. Доставкаларды уюштурасыз буюрса. Доставкаларды уюштурабыз. Доставкаларды уюштуруп берет, мынакей, эч маселе жок. Жети областтан көрүп, ушундай сүт багытында уйлардан издеген бир туугандар болсо, кайрылсаңыздар, номерлерди экранга коебуз. Андан кийин ушул Андан мына келишкен экен э. Черно пестрый уй. Черный пестрый. Черный пестрый экен э. Бунун породасы, бул жакын бооз экен. Бул жакын. Муну желин не дейт, туугандар? А мунун породасы кандай? Бул черно пестрый. Бул дагы черный пестрый. Бул да черно пестрый. Мына, экөө тең черный пестрый деген уйлар экен, мына. Бул Караңыздар. 7,5 ай бооз. Азыр бир маал саап атабыз, сүттөн чыгара албай атабыз. Муну запуска чыгарыш керек. Бул туугунча берет экен да сүттү э. 8 айга уже жакындап калды, 8 ай болуп калды мунун. Азыр 13 8 ай. 15 литр сүт бар. Бир Мынакей. күндө бир маал сайбыз. Сүт каналдарын көрүңүздөр э. Тууганда бул уюбуз 40 литр, 45 литрге чейин сүт берет. Берет э, төртөөнүн тең чыгат э. Төртөөнөн тең чыгат. Мынакей, артынан көрсөтөлү уш. Мына желиндери. Караңыздар, мынакей, туугандар. 40 литрлик желиндер. 40 литр суткасына берет экен. Эми жем чөптү бериш керек ошондо. Бул канча ай бооз дедиңиз? Бул 8 ай. 8 ай бооз экен. Ооба. Туугандар, мына, келишкен алдыларынан да көрсөтөлү. Мынакей, мүйүздөрүнөн караңыздар, кольцолоруна. Мына, жоош экен э уйлар. Бооз бул. Бул үчүнчүсүн тууйбу? Мына, үчүнчүсүнүн бооз. Сүт каналдарынын алыстан көрүнөт го, сүт каналдары. Сүт каналдарын кайра. Көрүңүздөр, туугандар. Баасын айтыңыз баягы. Баасы 420 000 сом мунун. 420 000 сом. Мына, уйларга жараша баалар. Мынакей, эки беркинде уйларга караганда бирди аласыздар, сүттү дагы берет, мынакей, сандан сапатка дегендей э. Доставкаларды уюштуруп берет. 420 дедиңиз э? 420 000. Мынакей, туугандар, караңыздар э, өтө чоң. Бою канча чыгат мунун? Бою 1,50 плюс. 1,50 плюс экен да э. Мынакей, ден соолук, ичип жештери баары жакшы э. Жайында бар. Жайында баардыгы, мынакей, жооштугу дагы Ооба. жакшы. Андан кийин ушуга өтөлү эми, байке. Андан кийин бул уюбуз голштин. Бул голштин. Мына, алысырактан көрсөтөйүн, батпай калат камера. Келген бул уюбуз. Россиядан келген. 3 жыл болуп калды бизге келгенине. 2-3 жыл болгон. Экөөнүн тең ичинде симментал. Мунуку симментал куюлганбы? Симментал куюлган. Осеменение болгон экен. Симментал куюлган, ооба. Мынакей, молочный симментал породасындагы урук куюлган экен да. Ошондо бунуңуз канча ай Бул бооз? төртүнчүсүнө 8 ай бооз, 8 8 жарым жарым ай бооз, төртүнчүсүн тууйт экен буюрса. Мондай токол, мынакей, караңыздар, мына, мынакей. Жаш уй. Жаш уй. Бул сүтү канча болот эми, берет? Муну тууганда бул 40 литр сүт берет, кудай кааласа. Ушул э. Мынакей, запаскаларын караңыздар э. Негизи эми ушундайлар сүт багытында болот да. Көрүңүздөр. Таза сүт багытындагы. Мынакей, баасычы? Баасы 420 000 сом. Бул дагы 420 000 сом, кеми бар. Мынакей, ушундай болгон уйлар чыкты бүгүн. Үч баш жалпы саны. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, доставкалар боюнча маселе жок. Мына алды жагынан да көрсөтөлү. Мынакей, алды жактарынан көрсөтөйлү, көкүрөктөрүн караңыздар, мына. Уйлардын турушун арт жагынан эле, желин жагынан эле көрсөтө бербей, мына алдыларынан да көрсөтөйлү. Туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр, мына. Сүт багытында ушундай чоң чоң уйлар сатууга чыгыпты. Бишкек шаары, Алматинский көчөсүндө, келип көрүп алам дегендерге жакын, мынакей. Аламүдүн базарга жап-жакын, достор. Алыстан көрүп аткан мекендештерге доставкаларды уюштуруп берет. Алысырактан көрсөтөйүнчү, мына. Туугандар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын. Болгону үч баш сүт багытындагы уйлар чыкты сатууга. Биз менен болуңуздар ар дайым. Байке, анда ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын, соодаңызга береке берсин. Ушундай уйлар сатууга чыкты бүгүн.